Hızlı. Salam dostlar. Tak, kezekteki bizim yoldaşlık oyunda Baymırza menen Mişa'nın gildiyaların arasında oyun olmakçı. Tak. Азыр биринчи раунд Кейжи мана соң жактан чабуулга өттү. Кейжи волктор азырынча 4-тө 1 жерде. Бекжан дейт. Бекзат Беку. KGTM oyundan çıktı. Samar KG dedi. Slatka'ya. Slatka'ya, Slatka'ya kimdir bunu görüp olanda. Tak, Slatka'ya minen kim? Çoğu cürüyor. Ular oyundan çirge kuladı. Hoppa. Birinci round. Cage Voltor. Cage Manas. Bu katkada. Bu oyunda. Азырынча ачко топтой элек. Бардык оюнчуда 0-0-0. Так, Кечи Волтурду карасак. Бекзат Беку деген оюнчу азырынча 3 ачко. Андан кийин Сладкая 1 ачко менен. Калгандары азырынча 0. Опа. Кечи тем. Жерге кулады. Так. Кеч волктор азырынча бардыгы оюнду кармап турушат. Ага, кечте оюн турду. Опа, бүгүн болду экен. Улар оюндан чыкты. Батарея да жерге кулады. Так. Ой, молодец.
Опа, папа, бекзат. Кеш бол турган. Ая мыкты ойноп жатат. Так, кеше манас азырынча. Эч кандай жооп бере элек анда достор. Так. Сладкая бекзат самар үчү. Чогу бир жерде азырынча. Так. Кеше манастан Айдик менен Бекжан. Опа, так. Сладкая кулаган экен. Самар менен. Бекзат Беку дейт. Алмат. Эсеп 3-0 азырынча. Кейджи Манас азырынча. Жакшы. Үстөмдүк кыла элек. Болду. Эсепти 3-0 эсебинде алып кетип жатышат. Айта кетсек, кейджи самар дейт. Эм дейт. Бекзат Беку дейт. Так, шли эки. Эки жик. Так. Самар дейт. Азырынча булар мыкты ойноп жатат. Бул оюндун мыкты оюнчуларынын алдыңкы сабында. Так, кези Манас. Бекжан уже байланып уже жетип келди. Андыктан кичине алаксуту керек атаандаштарды. Атаандаштарды. Опа. Хайдик. Хайдик. Oyundan çıktı Aydik. Tak. Var menen slatka hazır yok. Tak. Samar menen Bekzat hazırınca kanday oh. Samar da oyundan önce çıkana kaldı. Menin çıktı oşay. Bekzat. Çalgız 103 oyuncuya kanday turuştuk beret. Жакшы, аябай мыкты. Стенка коюлары мыкты, мыкты. Ой, Самат. Ох. Кейжи Манас. Өзүнүн биринчи жеңиши. Азырынча. Төртүнчү раунд. Да, Кежи Манас өзүнүн биринчи кезекте жеңишин камсыз кыла алды достор. Так, кежи манасты карай турган болсок достор. Кежи Тиам, кежи Тарил дейт, кежи Бекжан азырынча 2-ден очко. Айдик дейт, Айдик азырынча 1 гана очко менен командандын арткы сабында. Так, кежи Болтур азырынча. Ох, Бекзат Беку кандай оюн көргөзөт, көрөбүз. Так. Ой, бул так, улар. Улар оюндан чыкты дагы. Сладкая менен Бекзат Беку. Үчөөнө каршы ойномокчу, үчөөнө каршы кандай жооп беришет көрөбүз азыр. Ах, Азамат, бул кимди? Бул Тарьел дейт. Так. Бекжан. Бекжан менен Бекзат. Жекеме жеке. Давайте эки гильдянын лидерлери күчтүү ойногон.
oyuncuları desem da bolot. Так. Беку кандай, Бекжан кандай тактика колдонот? Беку. Жакшы. Беку бир аз жакында кансып бара жатат. Бекжан, Бекжан. Аха, Бекжан, жекеме жеке. Жыйынтыгы менен эсепти 3-2. Эсебинде азыр эсепти теңегенге аракет кылып жатышат, ошондуктан так. Бекжан кейде Манас гильдиясынын алдыңкы саптагы оюнчуларынын бири. Андыктан өзүнүн чеберчилигин көргөзөт деп ойлоймун. Так, Беку. Опа, Беку бул Айдикти оюндан чыгарды, менимче уктатышты. Бекжанды тургузукла, Бекжанды. Ой, азаматтар, кечи болуптур. Улам-улам бири бирин тургузуп кетип жатышат. Ошондуктан төрт оюнчусу азырынча оюндан чыга элек. Жакшы, 4-2 эсебинде кечи волктор азыр жеңишти колдон чыгара элек. Андыктан дагы алдыда кечи волктор үчүн 3-3 раунд ушундай тактика менен ойношу керек. Опа, так. Бул уже командага минус. Айдик дейт, айдик. Айдик деп менимче интернет иштебей калган. Так. Ладно, калган 3 оюнчу аракет кылар. О, Бекжан дейт. Бекжан оюндан. Айдик. Бешинчи раунддагы кечи волктордун эсебинде. Так. Ашкого көз чаптыра турган болсо, кечи Самар деп 11, Бекзат Беку. Ой. Кечиресиздер. Самар 9, Бекзат 11, ачко. Сладкая 4, улар 1 ачко менен. Бул кечи волктордун эсептик
tahtası. Peki can. Самат. Так. Бул жолдоштук оюндун күчтүү оюнчулары бул Бекзат менен Самар. Ачко жанына бири-бирин кубалап кетип жатышат. Кейжи Манас азырынча Бекжан андан кийин кейжи Тиам дейт. 5 4'ten aç kömenin. Ho ho ho. Samar. Haydi gitti. Tak tak. Triple kill. Sen молодец. 7-2 hesabında. Так. Биринчи оюн бул. Кези Манастын жеңил ызасы менен аяктады 7-2 эсебинде. Жеңиш Кези Волкторго жылмайды. Так күтөбүз. Жооптуу оюнда Кези Манастын балдары кандай ойнойт? Join the battle. Be the legend. Достор менин жагындай. Кандай кийинсем яркийби же темныйбы же скромныйбы? Опа, вот. Так, жазып коеюн.
Так, достор, анда башталды, башталганы жаттат. Так, башталганы жаттат. Реванш, реванш. Так, реванш-то. Так, достор, анда эмесе бираз убакыт бошобой калдым достор, андыктан так биринчи экинчи реванштын биринчи раунд уже 1-0 эсебинде кеже манаста алды да экен. Так, кеже манастарда арген хан эрболчу алмашып 3 оюнчу жаңы оюнчу кириптир. Так, кейджи болуп турду. Бекзат Беку азын. Так, мынарда дагы Эрджан деген оюнчу алмашыптыр. Сыла 2-0 эсеби. Так, кейджи Монастар биринчи оюндун жыйынтыгынан кийин жеңишти колго алышкан оюнду менимче аябай жакшы оюнчулар менен чыкты го менимче. Болды.
Ha, Kerbol oyundan çıktı. Monastır katlı oyunu başladı benimçe. 3-0 hesabında. Yaxşı. Pat Cage Walter hazırınca Begzat Beku degen tane bir açka var eken. Kaldan doğru 0'dan. Tak. Cage Monastır. Oyuncularına kadar ayırtırgan bulsak. Cage Team. Tak. İkinci katkada жакшы ойноп, жакшы результат көргөзүп баштады. Жыйынтык 4 очко, Эрбол 4 очко, Арген 2 очко, Хан 2 очко. Так, бул ким болду экен? Кеч диам деп. Снайпер менен. Тамалдатып жатат. Так. Кеч болтор кайда болушту экен? Кеч Хан ойундан чыкты. Арген менен. Birinci katka birinci oyunga okşuş oyun yürüp çıkar 3-1 hesabında Talya şunda hesaplanan bizim Manas birinci oyunda 3-0 cengilip 3-1 hesabında hesaplanan biraz aldı acaba. Beku. First blood. Arjen golünü attı. Kill. Khan golü. Tamam. Erbol. Erbol. Взял за экран мокчу. Kim oldu? Эрбол. Тащим.
Canlı. Так, арген найдет. Сладко. Где ты, главное? Double kill.
3 sevindi hazırınca KD Manas KD Manas için Rişaşı round Rişaşı oyun tak 7. round tak benimce birinci oyunda KD Samar jakşı oyun görgüsü bu oyunda emniyeti oyunu jakşı görüşüp ötü Arigen biraz Kezi Manas'tan oyunu yürüyüş becet at Arigen'den daha. First blood. Так, GT 3 hesabında Kezi Manas. İkinci katka revanş. Cengiz gecetti.